Бүгүн күгүндө түркмөн өзбек достугу кадим дөбүрлөрдөн мээри бир дарыядан тууч келип, достугуму кадим дөбүрлөрдөн келип, бул эки кардаш халык болобуздун түркий халыкларды мисалы үчүн бир дарыядан суу ичип, мына ар нэмебиз, урф адаттарыбыз бир мына Кудайга шүгүр бирлер үчүн яны инконор жаратып берген дөбүрлөр баш тонорумузга улахан миннетдарчылык билдирет. Мына бүгүн университетибиздин рахбарияттарына окуу мына 2018 жылда Самарканд Дөөлөт университетине биринчи баскыч талаба болуума бизге несип этти. Мына бүгүнкү күнүбүздө 2022 жылдын ичинде мына 4 жыл айында шөрдү мына Самарканд Дөөлөт университетинин бакалавр жөнөлүшүн бүтүрүп несип болсо мына бүгүнкү күндөр ичинде диплом алмак арабасында турупмуз. Несип болсо мына 2022-де яны несип сентябрдан магистр бөлүмүн 24-нчү жылда биз алмак бизге несип этсин иншалла. Мына 4 жыл ичинде ошол Өзбекстан Республикасынын Самарканд шаарында жашадык. Умумий жашайыш жайында бир өзбек досторубуз менен бир догонияны болуп, бир кардаш халык болуп жерде жашадык 4 жыл. Мына Кудайга шүгүр, эмме бир кемчилик умуман жок. Өзбекстан таасираты мына Самарканд деп алганда бул кадими Үпөк жолунун өтөн жайы болот. Бул кадими дөбүрлөрдө мына ким дейм нахили аб хобасы жакшы табий жай да бул. Умуман бул жер жүзүндө бир биринчилердин катарында тур десек эч жаңылышмайбыз бул бабатта. Улугбек бар, бөрдө Амур Тимур бар, Регистан бар, кадими неме жада айым кадим шаар да бул. Бийим ханым ушуняны биз жада курсаныз. Бүгүнкү күндө таалим жөнөшүнө берилген этибар бар жада катта. Мана достуктогон президенттерибиз, дөөлөт баштыгыбыз бар, илим билиме жада кетти, инконият берипти. Бүгүнкү күнүбүздө биздин тарыхыбызда бул халмынаны инкон берилмеген бронта мамлекетте де. Биздин мана өзбек түркмөн достугунда берилипти. Кредит модель дедим жаратылды. Кредит модель дедимде мен жада айым колдоо кубатлайман. Мен шуңа бары ушул эмесине жада курсан мен. Кредит модель дедимде. Мана азыркы жаштар, бир жаштар аң билими түшүнчөт өсмөк үчүн жада бир кредит модель дедимде биз үчүн жада бир кетти. Инкон берилди дейт экенсиңер. Жада мен колдоо кубатлайман. Ал айтат да мана университетимдин ректору эмме шарт шароиттарды жаратып берипти университет үчүн.